Kazakistan bir tüpte yok o üçü. Şuna el. Bir şu atıp. Tabi düşünme bol. Kolay bursa cakşeli. Самарбек Кудайбердиев үй бүлөсү менен кулпунай өстүрүп талайда иштегенине 6 жылдан ашкан. Бишкектин чет жагында 1 гектарга жетпеген жерди ижарага алып тиккен экен. Былтыр анын 30 сөтүгүн жаңылап башка сортун эгиптир. Химикатсыз өстүрүүнү максат кылып кулпунай көчөттөрүнүн алдына табигый жер семиткич биогумус салып чыкканын айтат. Анын пайдасы мөмө чоң болгон. Ага сүйүнгөн декан кулпунайын кымбатыраак өткөрөм деп турат. Бунун алдын бешлик менен теп açıp anan giyin biyogum salıp para gitmen de çıktım. Para cevap çıktım. Oşol eski burada acılıkı tigilgen nememen kulumnikaman bir 35 çaka çıktı. Terip çıktım. Kireta 100 kilogram arak bir ağı. Konkurensiya göğüsü bası ösüp getişi mümkün. Hem daha aldı da, hem ele başladı da bu. Hem aldı da daha görüyoruz. Ситуация кандай болот? Самарбек Кудайбердиевке окшоп дыйкандар талаада кызуу иштеп жатышат. Анткени Бишкекте кулпунайдын биринчи терими 2-3 күн мурда башталган. Жамгыр көп жааса кулпунайдын сапатына терс таасир этип, анын баасынын түшүп кетишине алып келет дешет дыйкандар. Суу маалында жыйнап алса дагы бат бузулуп көгөрүп кетет экен. Мындан улам түшүмдү жыйнап бүткөнгө чейин жаан көп жаабаса экен деп тилеп турушат. Өткөн жылга салыштырмалуу быйыл кулпунайдын түшүмү аябай жакшы. Өткөн жылы суу тартыштыгынан улам дыйкандар бир топ чыгымга учурап калган. Быйыл болсо түшүм аябай жакшы болгондуктан талаада көрүп турганыңыздардай азыр иш кызуу жүрүп жатат. Алар кулпунайларды топтоп андан ары дүң баада алган бул жакта ишкерлерге тапшырып беришет экен. Бүгүнкү күнү 1 килограмм кулпунай 110 сомдон бааланып жатыптыр. Кулпунай талаа Бишкек шаарынын чыгыш тарабында жайгашкан. Ал жерде бери дегенде эле 60 гектар жерге өстүрүлөт экен. Дыйкандар өстүргөн кулпунайды дүң баада алган жайда ошол талаанын бир четинде жайгашкан. Алынган товар Россиянын 10 шаарына жөнөтүлүп жатыптыр. Эми жылдагыдан салыштырмалуу клубниканын баасы бизде азыр 110 деген баа жакшы баа. Себеби дегенде бул маалда моундай объем чыгып кеткенде клубника 60-70-80 түшүп кетчи. Эми көбүнчө бизде клубникада качествосуна карайбыз. Кээбирки дыйкандар жакшы карайт, клубникалар жакшы болот, жакшы баа болот. Бажырайган чоң чоңдор болсо жакшы баада алас, анан майда болсо албайсыз да. Аны сезон аяктап алганда анан биз аны майдаларды заводко өткөрөбүз. Заводтор менен келишимдерибиз бар, варенье, сарение жана тоңдуруп жасагандарга, ошолорго заготовка кылып беребиз. Ош, Баткен, Жалал Абад областарында кулпунайдын биринчи терими жыйналып бүткөн. Учурда чөйрө өрөнүндө кызуу жүрүүдө. Токмоктодо түшүмдү жыйнап тапшырып жатышат. Бирок дыйкандарды нааразы кылганы башка жактарда килограммы 100 сомдон алынган кулпунайдын баасы кескин түшүп кеткени. Ал жакта кечээ күнү 1 килограммы 50 сомдон бааланган. Анын себеби кулпунай өтө майда болуп калганында дешет. Ал эми көлөмү чоңдордон килограммы 90 сомдон алыныптыр. Майда, топурак, ылайымы, жамгыр жаап, ылай болуп калды. Улай болуп калды анан майда ишү. Базарга алып барса өтпөйт. Токмоктон клубника. Токмоктон. Ошондо токмокто баа түшүп кетти да. Эгер жакшы караса клубникасын полясына мээнет кылып, дары дармектерин берип, убагында суугарып, жерин которуп, бир жерде эле карай бербей. Клубникалар чоң-чоң жакшы качественный боло турган болсо, алардыкы деле ошондой баа болмок. Кардарлар сапаттуу мөмө сатып алууну каалагандыктан ишкерлер дыйкандарды Европадан келген сортторду тигүүгө, жаңы технология менен өстүргөө чакырып жатышат. Чоң-чоң клубника деп айта албайбыз, средний клубника. Бирок ушул клубниканын качествосу жакшы, жетет. Бара турган жерине барат, клиенттер мисалы нароз болду, ушул клубниканы алат да. Анан эгер качество жакшы боло турган болсо, жана да баа түшпөйт. Наоборот, ошо эски келип, клиенттер талашып, биринин үстүнө бири баа коюп, ошентип талашып алышат. Мына көрдүңбү, могулар Кызылдар могу майда көрдүңбү? Бул карарганданан кийин чоңоет. Могу да бир күндөн кийин дагы чоңоймок. Түшүмү чет мамлекетке чыгарылып жаткан дагы бир мөмө бул чие. Чүйдө учурда аталган жемиштин түшүмүн жыйноо жүрүп жатат. Баг өстүргөндөр жумушчуларды жалдап теришүүдө. 68 жаштагы Эркин Керимкуловдун 2 гектардай жеринде багы бар. Терилип жаткан чие Россияга жөнөтүлүп жатканын айтат. Быйыл дүңүнүн алып кетем деп байланышкандар көбөйдү дейт ал. Март айы толтура жамгыр болуп мына ушу могу Майский деген сорттор булар. Ушу майскийлери кармады, байлап. Анан мындан кийинки второй баловый дегени бар, мындан 15 күн кийин бышчысы. Аны кармабай калды. Ошо гүлдөп аткан кезде
2 жолу жамгыр болду, бирок мен өзүм да түшүнбөй калдым, анда жамгырларга моюн берчү эмес. Кармабай калдым, аяктагы кошуналардыкы да ошо сорттордон көбүрөөк бар эле. Болбой калды. Мына биздин дыйкандар аба ырайына ушу көз карандыбыз да биз. Мына быйыл мисалы үчүн сүйүнүп аттык эле, кыш болгон жагын баары дурус болот деп. Эртеден бери айтып атат, байке болуңуз болуңуз дешип. Быйыл негизи черешине азыраак болуп калса керек. Ошо издешип атат го деп ойлоп койдум. Чиенин 1 килограммы дүңүнүн 180 сомдон сатылып жатат, ал эми базарларда баа кыйла жогору. Эми аны перекупщиктер мисалы үчүн 150 алса, аны 300 коёт. Мына перекупщиктердин эч неме жумуш кылбайт дагы, мына дыйкан менен теңби тең эмени көрөт. Мындан 10-15 жыл мурун алар 20 сомго 30 сомго эле отурчу. Азыр теңме теңге отурат булар. Базарга апарсаң ушуну мисалы үчүн. Ой мунун мындай экен, тигиндей экен деп, былтыр первичный сени азыр 160 кеткен, анан 130 түшүп кеткен. 130 да 120 да болгон. Борбор калаанын базарларында кулпунайдын килограммы жакшы сапаттагысы 300 сомдон, ал эми чакасы 400-600 сомго сатылууда. Ал эми чиенин баасы 250-дөн 400 сомго чейин жетүүдө. Рахат Жаныбекова, Нурбек Жеңишбек уулу, НТС.